Бирок бу жерде жанагы тоо кулап калганына байланыштуу сууну бөгөп калган. Нары чыкпайт. Булардын баарын эле алып келет. Асфальттар сууга төктү. Водоохранный зонасына. Курулган канал ушунда. Сунун ичинде карагай жатат. Менден башкасы бар жатат да сунун ичинде. Суу азыр бизде түшкөндө мына Боз Айгырдан булак бар болчу. Боз Айгырдан түшөт. Бул Демилге деп коебузбу, өйдөкө. Ошол жактан түшөт. Бирок түшкөн менен бу жерде суу чоң болот. Маселе жок суу. Бирок бу жерде жанагы тоо кулап калганына байланыштуу сууну бөгөп калган. Нары чыкпайт. Мына үчүн ошол эле чыккан суу дагы тиги полябызга барат. Поля барганда кара жер болуп калат. Капкара эле суу барат. Жердин бетин гилена чаптап калган. Уже немеге чөпкө, буудайга уже эме бербей калган да. Азыр мурун яшын жакшы эле буудай алчу элек, 2-3 жылдан бери айтып атып какшап уже болбой калды. Азыр айткандай эле ашып кетсе бир 15-20 эмеден эле айланат гектарыначы. Анан элдин айтып атканы көйгөй ошол болот да. Көпчүлүк көйгөйдө негизинде ошол. Эки жактан суу маселеси, жайыт маселеси, экология. Ошол жагын бир карап, элге ошол жагын бир жакшылап чечип берип койсоңуздар дегенбиз да. Боз Айгыр Капчыгай айында тоо жарым леско Байзактыкы да өзүнчө күркүрөп сууга катат. Ошол экологиялык паспорт болот. Атайын экотехтен экологиядан берилет. Эрежелер сакталып прям көрсөтүлөт. Булардын кандай кылып алганын билбейм. Февраль айында келгенде, январь айында, февраль айында келгенде биз айтканбыз, аралыкты көрсөтүшсүн депчи. Экологиялык паспортуна өзгөртүү киргизиш керек депчи. Булар дагы эле киргизилип көрсөтүлгөн. 100 метр аралыкты сакташ керек. Мисалы үчүн буларда земельный отвод, горный отвод деп бөлүнөт. Булар проектиси болот, сметасы болот, ошо проектисинен тышкары чыга албайт да. А булар болсо бийлик тапшырма берди деп туруп эле мамлекет өзүнө кол салып атат да. Ошол биз жылуулук менен камсыз кылабыз деп эле шылтоолук менен, шылтоому кылып эле ашыкча касып ар кайсы жерден разброс касып атышат да. Бул мисалы үчүн экологиялык техникалык безопасность сакташ үчүн тоонун негизги плодородный почва деп коет, рекультивация кылыш үчүн аны өзүнчө төгүш керек. Андан кийинки этап менен кетет да, жок булардын баарын эле алып келет. Асфальттар сууга төктү, водоохранный зонасына. Ал водоохранный зона деген бул деген биз адамдын ичүүчү суусу да, бул өмүрү да. Аны менен айдоолор сугарылат, адамдар, чабандар суу ичишет. Жада калса чабандарга баруучу жолду да бөгөп салышты. Жабылыш керек. Антен көрүп атасыңар. Биз баскан, биз келаткан Капчыгайдан бери атып өтөбүз ашкандар. Мыйзам. Көбө турган эстетине албай калды булардыкы. Өзүңүз көрүп атасыз. Сунун ичинде карагай жатат. Менден башкасы бар жатат да сунун ичинде. Анан мына атып алууга видео караңыздар. Атып алуу үстүндө. Анысы жарылып, бу жерде көпүрөсү да алынып кетиптир. Мына өзү жумушчулар иштеп аткан биз келгенде көрдүк. Анан буга негизи күн алдын айдашты. Буга каршыбыз. Кыргыз Республикасынын президентинин ишкердик субъекттерине текшерүүлөрдү жүргүзүүгө убактылуу тыюу салууну, башкача айтканда мораторий киргизүү жөнүндөгү жарлыгынын негизинде пландык текшерүүлөргө мораторий киргизилген. Ушуга байланыштуу барып текшергенге тыюу салынган. Эгерде жарандардын кайрылуу түшсө, жарандардан
Ал кайрылуу тастыктоочу маалыматтар жетиштүү болсо, ишкердикти өнүктүрүү боюнча ыйгарым укуктуу органы мындай эч кандай экономика министрлиги тарабынан текшерүүнүн кагазы макулдашылганда гана пландан тышкары текшерүүлөр жүргүзүлүүсү мүмкүн. Эки миң 50 жылга чейин Кыргызстан өнүгүүнүн жашыл платформасында көмүртексиз жетишүүгө аракет кылабыз. Биз табиятка зыян келтирбестен өнөр жай тармагын жана турак жай коммуналдык секторун көмүртектик энергия булактарынан биринчи кезекте көмүр жана мазутту колдонуудан арылтып, аны электр энергиясына толук өткөрүү үчүн кичи жана орто гидроэлектр станцияларын куруу боюнча долбоорлорду ишке ашырууну баштадык.